Саламатсың арбы кымбаттуу окуучулар. Мен силер менен көгүлтүр экранда кайрадан жолугушатканыма абдан кубанычтуумун. Балдар, мүмкүн болсо, сабакка дайындануу үчүн ручка тетрадтарыңарды дайындап, экрандын алдында өзүңөргө ыңгайлуу болуп отургулар. Биздин бүгүнкү сабакта өтө турган темабыз биосфера жана ноосфера. Бүгүнкү сабакта биз эмнелерге көбүрөөк көңүл бөлөбүз? Биринчи, биосфера жана биосфера боюнча түшүнүктү киргизген окумуштуулар менен таанышабыз. Андан кийин биосферанын баскычтары жана жаратылыштагы алардын кызматын окуп үйрөнөбүз. Ошондой эле биосферадан башка дагы ноосфера жана техносфера боюнча билимдерибизди калыптандырабыз. Анда биосфера боюнча бул бүгүнкү чейин силер география курсунда, физика курсунда, биологиянын 7-чи классынын зоология курсунда биосфера боюнча аз да болсо түшүнүп алып келгенсиңер. Ошондой болсо да мен силердин эсиңерге салып коёюн. Бул биосфера бизче которгондо био албетте тиричилик, ал эми сфера шар дегенди түшүндүрөт. Башкача айтканда биосфера бул жердин тирүү организмдер кездешкен катмары болуп саналат экен. Мына ошого карата көптөгөн окумуштуулар бул биосфера боюнча өзүлөрүнүн ар кандай ойлорун айтып келген. Мына ошол окумуштуулардын алгачкысы биосфера деген түшүнүктү киргизген бул Жан-Батис Ламарк. Жан-Батис Ламарк боюнча силер 7-чи класстын, 9-чу класстын биология курсунда токтолуп келгенсиңер. Бул француз окумуштуусу бир гана, демек, өсүмдүктөр менен жаныбарлардын систематикасын гана түзгөнгө өзүнүн негизи салбастан, биосферага дагы өзүнүн түшүнүктөрүн киргизген экен. Демек, бул жер шарында тирүү организмдер белгилүү гана катмарларда кездеше тургандыгын ушул Жан-Батис Ламарк дагы өзүнүн түшүнүгү боюнча толуктап кеткен. Кийин 1875 жылы Эдуард Зюс деген окумуштуу биосфераны бул атайын илим катары киргизүүгө сунуштаган. Андан кийин орустун улуу окумуштуусу Вернадский 1926 жылы биосфера боюнча эң көп деген эмгектерин жазган. Башкача айтканда бул биосфера боюнча өзүн жазган китептеринде бүгүнкү күнгө чейин Вернадскийдин айтып кеткен негиз салган алардын салымдарын биз бүгүнкү күнгө чейин окуп келебиз. Вернадский бул ушул биосфераны кандайдыр бир топторго бөлгөн. Жана ушул биосферадагы тирүү организмдердин келип чыгышын ал төмөндөгүдөй 3 түшүнүк менен киргизген. Биринчи, бул жер планетасынан кийин тирүү организм пайда болгон деген түшүнүктү киргизген. Экинчи, жер планетасы пайда болгондо тирүү организм өзү менен кошо пайда болгон деген дагы түшүнүгүн киргизген. Үчүнчү, жер планетасы пайда болгондон кийин анан тирүү организм пайда болгон деген түшүнүктү киргизген. Демек, анда ушул өзүнүн киргизген 3 түшүнүгүнүн ортоңку жер пайда болгон кезде тирүү организм кошо пайда болгон деген түшүнүк ал өзүнүн көптөгөн эмгектеринен кийин тастыктаган. Башкача айтканда, мына ушул тирүү организмдердин жер шарында кездешиши боюнча ал төмөндөгүдөй катмарларга бөлүп караган. Башкача айтканда, бул биосферанын эң эволюциялык баскычы, бул албетте биосферанын эволюциялык баскычы деп аталып аткан себеби, тирүү организмдер бул төмөндөн жогору карай, жөнөкөйдөн татыкалды карай өрчүгөндүгүн биз эволюция боюнча окуп үйрөнүп келгенбиз. Анда ушул тирүү организмдердин эволюциялык баскычтарына биогенез кирет экен жана ноогенез деген кирет экен. Биогенез дегенге биосфера, атмосфера, литосфера жана гидросфера деп бул Вернадскийдин ушул баскычтары биринчи биогенездик баскычтар болуп саналган. Ал эми ноогенез деген бул албетте ноогенезде биз жана сабактын башында биосфера жана ноосфера деп токтолуп келгенбиз. Ноосфера деген бул акыл эс менен жер шаарын окуп үйрөнүү дегенди түшүндүрөт. Башкача айтканда, бул ноогенезге ноосфера жана техносфера кирет экен. Албетте бул сабактын жүрүшүндө ар бирине бирткеден токтолуп кетебиз. Анда ушул Вернадскийдин биосфера
атмосфера, литосфера жана гидросфераны окуп гана үйрөнбөстөн, ошол жер катмарынын же болсо жер шаарында биосфера канчалык деңгээлде жана канчалык бийиктикке чейин же канчалык жердин тереңдигине чейин кездеше тургандыгы боюнча дагы өзүнүн түшүнүктөрүн берген. Анда мына ушул боюнча төмөндөгү слайдга көңүлүңөрдү бөлөлү. Силер көрүп тургандай, бул жер планетасы, же болсо жер шары литосферадан, гидросферадан жана атмосферадан турат. Гидросфера негизи жер шарынын 70%-ден ашык пайызын ээлеп турат. Атмосфера болсо жерде ошо атмосферадагы биосфера, же болсо түрлүү организмдердин кездешкен жери, бул 20 км бийиктикке чейинки аралыкта бул түрлүү организмдердин же болсо биомасса кездеше тургандыгын аныктаган. Демек силер ошол 20 км бийиктикте силер жаңы ошо атмосферага чейинки катмарларды да карап чыктыңар. Ал жерде озон катмары туруп атат, тропосфера туруп атат, э? Демек бул ушул атмосферада бул канаттуулар жер которуштурган кезде 20 км бийиктикке чейин учуп жүрө алышат экен. Ошондой эле атмосфералык абада кээ бир курт кумурскалардын көбөйүүсү жүрөт экен. Мисалы үчүн муну биз 7-нчи класста токтолгонбуз. Арылар көбөйгөн кезде атмосфералык абага учуп чыгып анан көбөйүшөт дегенбиз. Ал эми ошо тропосферанын үстүңкүсүндөгү озон катмары жер планетасынан 20 км бийиктикте турат дагы күндүн нурун толук жерге тийүүдөн коргоп турат. Башча айтканда күндү 100% алсак 45% күндүн нурун озон катмары тосуп калат экен. Андан кийинки катмар силер көрүп тургандай жердин катуу катмары бул литосфера. Литосферада өсүмдүктөрдүн жана жаныбарлардын биомассасы кездешкен жер деп аталат. Ал ошол литосферанын 3 км тереңдигине чейин бул түрлүү организмдер кездеше тургандыгына токтолгон. Башча айтканда 3 км тереңдикте бул археобактериялар, байыркы бактериялар да кездешет. Ал археобактериялар радиацияга жана өтө жогорку температурага дагы туруктуу жаныбарлар болуп эсептелет. Андан кийинки 3-чү катмар бул гидросфера болуп саналат. Гидросфера албетте жер шарынын суу катмары. Бул гидросферанын 11 километр тереңдигине чейин тирүү организмдер кездешет. Бул тирүү организмдердин кездешкен бөлүктөрүндө, мисалы үчүн силер көрүп тургандай балыктар классы, жерде сууда жашоо, сойлоп жүрүүчүлөр классы жана балырлар гидросферанын массасын, биомассасын түзүп турат экен. Мына ушуну мен азыр силерге сүрөт боюнча дагы көрсөтүп коеюн. Силер көрүп тургандай бул атмосфералык аба өзү эле төмөндөгүдөй катмарлардан турат экен. Демек атмосферада тропосфера, тропосферанын үстүндө стратосфера, мезосфера, термосфера, экзосфера деп бөлүнөт экен. Демек ошол тропосферадан 20 км бийиктикте озон катмары бул жер планетасына күндүн толук нурунун тийишинен тосуп турат экен да. Эгерде күндүн нуру озон катмары жок болуп толук тие турган болсо, анда ал күндүн өтө күчтүү инфракызыл нурлары жерди күйгүзүп жок кылып жибермек. Кээ бир өсүмдүктөр, жаныбарлар күйүп жок болуп кетмек. Мына ошол күндүн өтө күчтүү нурун ушул озон катмары эмне кылып турат экен? Каптап, тозуп турат экен. Силер көрүп тургандай бул жер планетасында баардык түрүү организмдердин литосферада кездешкен биомассасын сүрөтү турат. Силер оң жактан көрүп турасыңар, бул адамдан баштап жаныбарлар, курт кумурскалар. Эмне үчүн бул литосфераны биомасса деп коебуз? Себеп дегенде литосферада бул түрүү организмдердин, мисалы үчүн биз түрүү организмдердин жалпы 2,5 миллион түрү бар деп карап көрсөк, ошол 2,5 миллион түргө кирген жаныбарлардын эң көптөгөн биомассасы литосферада кездешет экен. Ал эми жер катмарынын эң ортоңку катмары бул 3000 км кийин жердин ортосу ядродон турат. Ал жер өтө ысык, демек ал жерде албетте түрүү организмдер кездешпейт. Мына ушул
tirüü organizmdер үчүн биосферанын кандай кызматы бар деген суроо туулат. Албетте, биосферада жаңы эле биз атмосферада кээ бир өсүмдүктөрдүн чаңдашуусу көбөйүшү жүрөт экен. Кээ бир өсүмдүктөрдүн болсо чаңдашуусу, мисалы үчүн аба аркылуу учуу, ошондой эле биосферада газ алмашуу процесси дайыма жүрүп турат. Газ алмашуу дегенди силер 6-чы класстын ботаника курсунда абдан жакшы толук түшүнүп алып келгенсиңер. Себеп дегенде бул өсүмдүктөрдүн жардамы менен газ алмашуу жүрүп турат. Өсүмдүктөрдө фотосинтез процесси күндүк таасири менен албетте атмосфералык абадан көмүр кычкыл газын сиңирип, атмосфералык абага кычкыл тейкти берип турат. Бирок бул процесс өзүнөн өзү жүрө бербейт. Албетте буга күндүн нуру жана суу жетиштүү болуш керек. Мына ошо күндүн нуру, суу, көмүр кычкыл газы сиңирүү менен атмосфералык абадагы көмүр кычкыл газын сиңирип, атмосфералык абаны кычкыл тейк менен камсыз кылып, өсүмдүктөр өзлөрүнө өзү органикалык заттарды синтездей тургандыгын толуктаганбыз. Ал эми ошол синтезделген органикалык заттарды башка тирүү организмдер өзлөрүнө азык катары колдоно тургандыгын биз бүгүнкү күнгө чейинки биология курстарында таанышып келгенбиз. Андан башка дагы газ алмашуудан башка дагы тирүү организмдердин ушул биосферасында ачытуу процесси жүрүп турат. Албетте, бардыгыбыз жакшы билебиз. Кыш келе баштаган кезде күзүндө бардык тирүү организмдер, мисалы үчүн, кээ бир 1 жылдык курт кумурскалары өлүшү мүмкүн. Өсүмдүктөрдүн жалбырактарынын баары жерге түшүшү мүмкүн. Жана кээ бир жаныбарлар кандайдыр бир ылаңдан ооруп калышы мүмкүн. Мына эгер ушул жаныбарлардын өсүмдүктөрдүн калдыктары өлгөн калдыктардын баары ошол литосферада жата берсе, анда бизде тонналаган чиринди толуп кетмек. Мына ошо тонналаган чиринди эч качан биздин жер литосфераны каптап калбайт. Себеп дегенде, ал литосферада ачытуу процесси жүрүп турат. Бул ачытуу деген силер көрүп тургандай ошол өсүмдүктөрдүн калдыктарын, жаныбарлардын өлгөн калдыктарын, тарптарын, булардын баарын көмүр кычкыл газы жана азоттуу бактерия, күкүрттүү бактерия, темирдүү бактерия деген бактериялар жолсо, хемосинтез деп айтканбыз, эсиңерде болсо керек. Мына ошо хемосинтездин жардамы менен ачытып, чиритип, аларды гумуска айландырып турат. Ал эми гумус болсо, биз бардыгыбыз жакшы билебиз, бул жердин кыртышын жакшыртуучу чиринди болуп саналат. Мына ошол гумустун курамы концентрациядан турат экен. Концентрация деген сөз эмне? Бул жер кыртышындагы, топурактагы же болсо литосферанын курамындагы чириндилерден, минералдардан пайда болгон органикалык эмес заттар. Башча айтканда, организмге керектүү болгон химиялык заттар. Ал эми организмге керектүү болгон химиялык заттарга бул органикалык эмес заттар жана органикалык заттар кирет. Органикалык эмес заттарга көптөгөн минералдар кирет. Буга мисал үчүн силер көрүп тургандай, албетте, органикалык эмес заттарга суу тейк, кычкыл тейк, фосфор, күкүрт, натрий, магний, кальций, темир, жез, кобальт жана хлор бул минералдык заттар жана газдар тирүү организмге керектүү болгон заттар болуп эсептелет. Муну силер албетте 10-чу класстын биология курсунун башында цитология деген главада толугураак түшүнүп алгансыңар. Ар бир органикалык эмес заттар менен органикалык заттардын организм үчүн кандай тиешеси бар, кандай кереги бар экен. Демек, булардын бардыгын биз литосферадан ала алат экенбиз. Мына ошо литосферадагы концентрация сакталып турган үчүн ар бир түрү организмдин өзүнүн жашоосу уланып жаткан экен. Андан кийинки биосферанын дагы бир кызматы бул транспорттук кызмат. Албетте, транспорттук кызмат деген бул ташуучу кызмат болуп эсептелип атат. Бул ташуучу кызмат ушул биз газды алмашуу концентрациялардын болушунун негизинде топурактарда дайыма калыптанып турат. Калыптоону транспорттоочу, мисалы үчүн, чириндини бир жерден экинчи бир жерге курт кумурскалары ташышы мүмкүн. Же болбосо, ошо өсүмдүктөрдүн сууну осмос басымы менен топурактын курамындагы минералдык заттарды ал жалбырагына, сабагына, мөмөсүнө жеткирип, кайранын мөмөсү менен адамдар, жаныбарлар азыктанышып, алар кайра өзүн чириндиге айландырышы бул транспорттук кызматы болуп саналат. Биосферанын дагы бир кызматы бул зат алмашуу болуп саналат.
Zat almashuu деп исминен айтабыз. Zat almashuu деген ушул автотрофтуу, гетеротрофтуу, жемо жана хемотрофтуу азыктануунун негизинде дайыма тирүү биосферада zat almashuu процесси жүрүп турат. Мисалы үчүн, бул жерде автотрофтуу азыктануучулар өсүмдүктөр. Өсүмдүктөр өзлөрүнө өзү органикалык заттарды синтездейт. Органикалык заттарга белок, углевод, май кирет. Ал эми ошо синтезделген органикалык заттарды жаныбарлар азыктанышат. Анын жалбырагы аркылуу, анын мөмөсү аркылуу, анын тамыры аркылуу азыктануучу жаныбарлар бар. Мына ошол азыктануунун негизинде жаныбарлар өзлөрүнө органикалык заттарды, белокту, углеводду, майды калыптандырат. Калыптанган гетеротрофтуу азыктануучулар, булар гетеротрофтуу азыктануучулар, булар даяр азыктар менен азыктануучулар экендигин жакшы билебиз. Аларды кайра чиритүү аркылуу биз топуракка берет экенбиз. Мына ошентип, топуракта болсо хемосинтез жүрүп турат экен, же болсо ачыткычтар деп токтолдук. Ачытуунун негизинде кайра өсүмдүктөргө гумус болуп чириндилерди пайда кылып өсүмдүктөрдү өстүрөт экен. Мына ошентип, биосферадагы бул дайыма тынымсыз айлануу жүрүп турат экен. Түрү организмдердин ичинде литосферада, гидросферада, атмосферада. Андан кийин бул биосферанын тиричилигинин жүрүшүн Вернадский төмөндөгүдөй деп түшүнүк берип кеткен. Бардык тирүү организмдер, мейли бир клеткалуу болсун, мейли көп клеткалуу болсун, булардын бардыгы тең молекулалары химиялык бирикмелерден турат деп айткан. Демек, молекулалары химиялык бирикмелер деген жаңы эле биз айтып кеткен белок, углевод, майлар, минералдык заттар жана органикалык эмес заттардан кычкылтек, суутек, көмүртек, фосфор жана башкалар. Демек, Вернадский өзүнүн эмгегинде ушул бардык тирүү организмдердин клеткалары бул молекуладан тура тургандыгын, ал эми клеткалар болсо организмде түшө тургандыгын, ал эми организмдер болсо белгилүү бир түрдү же популяцияны пайда кыла тургандыгын, ал эми ошо популяцияга пайда болгон тирүү организмдер биогеоценозду түзө тургандыгын. Биогеоценоз дегенди биз бүгүнкү күнгө чейин да таанышып келгенбиз. Био деген тиричилик, гео деген жер, ценоз деген тобу дегенди түшүндүрөт. Демек, жер планетасындагы тирүү организмдин жалпы тобу биогеоценозду түзөт. Бирок биогеоценоздор сүрөттө көрүп тургандай, талаа биогеоценозу, токой биогеоценозу, чөл биогеоценозу деп топторго бөлүнөрүн биз бүгүнкү күнгө чейин таанышканбыз. Ошондой эле Вернадскийдин акыркы жалпылоочу тобу бул биосфера экендигин аныктаган. Демек, бул Вернадский өзүнүн эмгектеринде ушунчалык бүгүнкү биздин окуп жаткан ушул биосфера боюнча окуп жаткан түшүнүктөрдү толук негиз салуучу деп аныктасак дагы боло алат экен. Андан кийин биосферадан кийин ушул жаңы дагы сфера пайда болгондугун биз жана сабактын башында мен эки чоң топко бөлүп карагам э. Бул биосфера жана ноосфера деп. Ноосфера деген түшүнүктү силер көрүп тургандай, Руя деген окумушту биринчи жолу 1927 жылы киргизген экен. Бул ноосфера деген бизче айтканда адамдын акыл эси менен толук жер кыртышына таасир этүүсү. Башча айтканда, бул демек ар бир бизди курчап турган жер планетасын же болсо экологиялык системаны акыл эстүүлүк менен кароо деген бул ноосфера экен. Албетте, бүгүнкү күндө ушул жер планетасына же болсо экологиялык системага өтө терс таасир берүүчү бул антропогендик фактор болуп эсептелет. Антропогендик факторлорду биз эмне үчүн терс таасирин берет деп айтабыз? Себеп дегенде биз деген бул ушул экологиялык системанын бузулушуна адамдар жердин баарын мусорлордо толтуруу, жубул болсо карагайларды кыюу жана башка ушундай терс көрүнүштөрдү алып келгендиктен бул ушул Руя өзүнүн ноосфера деген жаңы илимин киргизген тармагын же болбосо бул ноосфера тармагы адам биосфераны акыл эс менен, аң сезим менен пайдаланса гана бул жер планетасы сакталып кала алат деп айткан. Мына ушул ноосферадан техносфера келип чыккан. Башча айтканда, бүгүнкү күндө биосферанын экологиялык илиминин тармагы техносфера. Техносфера деген бул силер көрүп тургандай органикалык дүйнөнүн бир бөлүгү. Буга техносфера, албетте, буга жаратылыш кирет, адам кирет,
çöyrö kiret жана ушул адам жаратылыш чөйрө биригип гана техносфера түзүлөткөн дагы бул техносфера деген адамдын жер планетасын чебердик менен пайдалануусу дегенди түшүндүрөт. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө албетте жер бетинде 7 миллиарддан ашык калк бар. Мына ошо 7 миллиард калк үчүн турак жай керек. Азык зат керек, жана алардын жашоосуна ыңгайлуу шарт түзүлүш керек. Мына ошого карата жер планетасында адамдардын ушу өзлөрүнүн жашаганына, азыктарды топтошуна жер кыртышы, литосфера өзү жетпей бара жатат. Мына ошол жетпей баратканда башка токойлорду кыркып кыйып, же болбосо башка бир чөлдөрдү башка бир абалга келтирбеш үчүн бизде жер планетасынын 70%ын суу ээлеп турат деп. Демек булар океандар, деңиздер, дарыялар, көлмөлөр, көлдөр болуп саналат. Мына ошол техносфера деген чеберлик менен адам ошол суунун үстүндө деле үй куруу, суунун үстүнө деле ушул өзүнө керектүү болгон өсүмдүктөрдүн теплицаларды курса болот. Мына ушуну демек Рой Ая өзүнүн ноосфера деген илиминде адамдын акыл эси менен чеберлик менен жер планетасын пайдаланууга чакырган. Жана бүгүнкү күндө кээ бир өнүккөн өлкөлөрдө албетте океандардын үстүндө, деңиздердин үстүндө ар кандай жашоого ыңгайланган парктарды түзүшүп, же болсо ар кандай отелдерди курушуп, же болсо ошо теплицаларды куруп, ошо теплицаларда ошо кургакта литосферадагы жашап жаткан калкты азык менен камсыз кылууга көптөгөн өнүккөн өлкөлөрдө курулган. Мына ушуну биз дагы өзүбүздө туура пайдаланганга, техносфераны түзгөнгө, ар кандай проектилерди түзгөнгө өзүбүздү дайындашыбыз керек экен. Бул биздин Кыргызстан ушунчалык бардык жагынан экологиядан таза, сууга да бай, өсүмдүктөрдүн түрүнө да бай, токойго, жаныбарлардын түрлөрүнө бай жер мамлекет болуп эсептелет. Мына ошол биздин өзүбүздүн жер планетабыздагы кичинекей Кыргызстандын алган ордундагы массаларды, мейли гидросферадагы жашап аткан жаныбарларды, мейли литосферадагы өсүп жаткан жашап аткан жаныбарларды кырып жок кылып жиберебизден техносфера менен чебердүүлүк менен пайдаланышыбыз керек. Бүгүнкү күндө мынакей силер көрүп тургандай кээ бир өнүккөн өлкөлөрдө ушунчалык техносфера жакшы өрчүгөндүктөн алар сууларды токтотпостон эле алар ошол электр станцияларды курууда, гидростанцияларды курууда булар суусуз эле шамал аркылуу, шамалдын багыты аркылуу гана токту иштетсе боло тургандыгын жана ошондой эле жер кыртышындагы жанагы биз ар кандай кен байлыктардын баарын казып жок кылып атпайбызбы? Мына ошо кен байлыктарды казып жок кылуу бул өсүмдүктөрдү, жаныбарларды жок кылууга барабар. Себеп дегенде биз канчалык кен байлыктарды жердин астындагы кен байлыктарды кассак алар менен кошо радиоактивдүү элементтер кошо чыгат дагы алар чаң түрүндө чыгып ушул биздин кооз жерлерибизди эмне кылат экен өсүмдүктөрдү жаныбарлардын түрлөрүн жок кылат экен. Ал эми бул жерди карагылачы кандай сонун ошол эле жерди туура иштетип аларды өзүбүздүн жашообузга ылайыкташтырып ден соолугубузга туура келгендей сууларды тазалоочу фильтрацияларды орнотсок анда биз ошол сууну да үнөмдөгөнгө өзүбүзгө өзүбүз шарт түзө баштайт экенбиз. Бул жерде силер көрүп тургандай мынакей мисалы үчүн суунун түбүндө жаныбарларга эгерде радиоактивдүү элементтер көбүрөөк кошула берсе анда ошол суунун түбүндөгү жаныбарлар дагы кырылып жок болот экен. Ошол жок болуп кетпеш үчүн ошол сууну тазалоочу, фильтрлөөчү аппараттарды дагы техносферанын негизинде чебердик менен ойлоп табышыбыз керек экен. Эми ушул өтүлгөн тема боюнча мен силерге төмөндөгүдөй бир суроо дайындап койдум. Азыр эгер эсиңерге кабыл алган болсоңор, бул суроого жооп оңой эле жооп берет болушуңар керек. Анда менин силерге берген суроом тиричилик атмосферанын кайсы бийиктигинде кездешпейт? 100 километр бийиктиктеби, 20 километр бийиктиктеби, же 7 километр бийиктиктеби, же 10 километр бийиктикте кездешпейби? Кайсы атмосфера кайсы бийиктигинде тирүү организм кездешпейт деп суроо атат.
Албетте бул суроону бардыңар ойлонуп атат болушуңар керек жана бул суроонун жообун таап койдуңар болуш керек. Анда мен бул суроонун жообун силерге көрсөтүп кое берейин. Албетте бул тиричилик атмосферанын 20 километр бийиктигинин нары жагында кездешпейт. Себеп дегенде 20 километрге чейин деп айтып атабыз. 20 километрден жерден 20 километр бийиктикте озон катмары турат деп токтолдук, э? Озон катмарынан өйдө жак өтө ысык баштайт да күндүн нуру абдан жакын тийип турган катмар болуп эсептелет. Мына балдар, биз бүгүн силер менен ушул биосфера жана ноосфера боюнча түшүнүк кабыл алдык. Албетте бул боюнча дагы кошумча түрүндө китептен окуйсуңар, интернет булактарынан карап чыгасыңар да өзүңөрдү керектүү болгон суроолорго жооп издеп табалат болушуңар керек. Анда мен ушул менен бүгүнкү сабагымды аяктайын. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта калыңар.